Аманбы төкмө алага, айткан бир сөзү данага. Ак калпак элиң аманбы, ал жакта жаткан жанага? Ала Тоо жериң аманбы, айланган борбор калаага? Ырчы болуп өсүпсүз ырыс кут конгон талаада. Ата болду деп угам алтындай эки балага. Аттасаң жолуң кеткенен, катуу сөзүн дешпеген. Мына кандай бир сонун заманаң, эй. Бүгүн айтыштым болдуң көк жалың, алкаган жер да көк дагы. Жактырып угат ырыңды жалбырактагы чөп дагы. Жалындаган төкмөсүң жалгандыкка өч жаны. Жашкары кетет толкундап, жамгырдай ырын төк саалы. Жеңи жокко тарткан бейм, жаңылбай айтсам көп жагы. Жадымда турат аруу бак, жагымдуу айткан төп сабы. Майын сөздүн тамызып, мактагым келет көпкө аны. Күлүксүң чыккан Таластан сен, күн менен боюң жанашкан. Күркүлдөп ырың ырдасаң, көпчүлүк элиң алат шаң. Көөдөндү зилден тазартчу, көк кашка суусуң шараккан. Ыраакатка батырган ырларың таттуу набаттан. Ак шоола чачкан балбылдап, ак маңдай таңсың жаң аткан, эй. Эми жер бекен жөн жай Таласың, жер деген баатыр Манасын. Желинен жутуп таптаза жетилген экен канатың. Алым кул чыгып бир кезде айткан дейт элге санатын. Селдей каптап төккөндө сейилткен элдин санаасын. Залкоргоң аны ким билбейт, Замырбектей агасын. Аталар жолун карманган, ак сөзүң элге арналган. Артынан чыккан баласың, Арал дейт тууган жериңди. Агаң ар кимден уксам кебиңди, аралап барып көрбөдүм ак калпак кыргыз элиңди. Аттанып деле барбадым, атайлап бууп белимди. Амал канча көргүм бар агайын курдаш теңиңди. Жайланып угуп ырыңдың анда жазсам дейм кумар черимди. Эми Жети борборуң, жыйылган жери чоңдоруң. Таттуу болуп кеттиби, талашпай тагын ордонун. Көңүлүм далай кирдеген, көп угуп жаңжал болгонун. Каным менен тили бир кыргызды кыргыз сойгонун. Туугандар антип жатышса, тумандайт экен ойлоруң. Кабардан уктум жакында кадамдың алга койгонуң. Кулпурсаң экен өлкөңөр, теги Кудайым берип чоң жолун. Бишкектей борбор чоң чыгар, балким, билбеймин, элим мол чыгар. Көз жекчейтип карасам, харитадан орду бар. Беш убак менин тилерим бейпилдик элде болсун. Ал кең пейил элим тынч болуп кетпесең экен толкуп ал. Кемиген элдин ырысы кечикпестен толсун. Ал кежигеңе минишкен, теги кем болсун кеткен шордуулар. Анда жарбас теги качкандар, жардырып элдиң аткандар. Каза болду мекен деп канчалаган жаш балдар. Карегимде дагы эле кан болуп жерде жаткандар. Каңырыгым түтөдө каректен жаштар аккандан. Улуттун алар сыймыгы кусса да жаның асмангал. Кайгыным болбой ченеми, эми кайгырткан элдиң энене. Кара жер урсун, көк урсун, каразгөй андай немене. Чыкпасын элдин эми чыр чыйрыктырып денене. Телегейи тең болуп тик турсун баардык эл эми. Ордонуң айттым билгенче, байке, эми обуласка келели. Атпай эл атын. Аттаган Алык ырын саттаган, айтылып Ысык Көл дешет акындар ырдап какшаган. Өрөөнү даңга ширелип, өрүшкө малы батпаган, кымгуут адам жээгинде кумуна дене кактаган. Жан жок дейт Ысык Көлгө, бул жер жерден кадам баспаган, туптуура жайда келет дейт, туш туштан адам каптаган. Шаңкайган мындай көл менен шаттанам дагы, мактанам, эй. Ошол ак шумкар учуп сызган жер, атагын дүйнөң уккан жер, чокусу бийик Таластан Чолпонбай Чыңгыз чыккан жер. Атабыз Манас баш болуп аттанган экен душман кыл, атактуулар жетилген. Мына ак жол тойлуу кутман жер, тартылат көзгө Манас жер. Талас деп атын уккан деп баатырдын бар дейт күмбөзү, баргандан адам сүрдөчү. Таазим кылсаң, дуб окуп тазарган адам дүйнөсү. Кем эмес дейт жүздөрдөн келген адам күндөкө, таланттуу жандар бар дешет. Ал жерди тааныштырып сүйлөчү, жылдыздай болгон Таласты теги жер бекен, айтчы, сүйбөчү. Ал жемиштин шийрин балындай, байке, жер жок дейт уксам нарындай. Жайнайт дейт укмуш кыздары жагымдуу жаздын таңындай. Обонун созуп жигити ойнойт дейт аттын жалындай. Бактылуу жашоо анда дейт, баштары муңга малынбай. Конок келсе турбайт дейт казангаң эти салынбай. Көрсөм бекен жазында, көрүп алып камындай. Эми Ош болсо түштүк тарапта, ордосу толгон кабатка. Кан төгүлүү болду окшойт канчырек түшүп талашка. Кордукту көрдү канча жан, коогалаң болуп заматта. Онтодуу кала үшкүрүп, ок тийген өңдүү канатка. Ал учур өтүп, ал азыр ак ордо болдуң алашка. Сулайман тоого сыйынган, сулуу көп дешет жыйылган. Басым көбү эне дейт, баланын укпай чыңырган. Атактуу жер болгон соң адамдар келет кыйырдан. Келип калып канчасы кете алышпай кыйылган. Касиеттүү ушул жер кыргыздын таалайына буюрган. Жалал Абад, Баткен, Чүй бекен, жазганга бүтпөс дүйнө экен. Сабалап учуп бара албай, сагынып жүрүп күн кечем. Барганда Кыргызстанга барышарсызбы бирге сен? Түрлөнгөн жерлер көп чыгар, түшүмө дагы кирбеген. Өнөрлүү жандар арбындыр өлкөңдө жүргөн миңдеген. Айып менде, баяке, аларды толук билбеген. Көргөндөң айтыш тасмаңды, байке, көңүлгө ырың жатталды. Тарбиялап жатыпсыз талаптуу арбын жаштарды. Жан ага, сиздей аз чыгат жаштарга болгон баштанчы. Казактар менен айтышып, кыргыздын болдуң мактанчы. Ринат менен айтыштың, илинбей сөзгөң алжыктың. Кылыгын айтып бетине, кыргыздын көгүн жаркыттың. Амантай менен сайрашып, ал элдин көөнүн балкыттың. Жеңишбек менен эңишип, жеңелер оюн чалкыттың. Азамат менен жарышып, алтынын сөздүн калпыштың. Абдылдадай абаңды ак булуттай калкыттың. Туулганбай атаң барында туйлатып жүрөк шаңшыттың. Майрапаң менен маанилүү маясын ырдын тартыштың. Жыпара менен жыргашып, ырыңды куштай кайкыттың. Кайың деген термеңен ак сөздөр чыгат эл деген. Салыкчы деген термеңен сасыктар чыгат эл жеген. Аң таң болуп каламын, агылган ырың сел белем. Уккан сайын айтышың урматым ашты сен деген. Айтайын, артык кетсе да ак сөзүмдүн элге мен. Токтогулгалык жеңи жок тилектеш болгон эл менен. Ордун бастың алардын, ошол үчүн мен сизди аталар менен тең көрөм. Жеңишбектей нактагам эми, жаш карың ырын жаттаган, үч арман ырын укканда далайлар көзүн жаштаган. Жыргатты бекен ал жакта жыйнагы чыгып басмадан, алып бирди бериңиз, адамдар болсо каттаган. Аалы жеңиш кыйын деп ар жерден көптөр мактаган. Өлкөңдө балким жер жоктур, экөөңдүн бутуң баспаган. Кылмакпыз айтыш бул жакта, кысылбасак акчадан, эй. Эми агага иниң эркелеп, ар сөздүң айттым темселеп, айыпка мени буйруба, акылы кандай келте деп аныктап кепти түшүнүң. Акындын көөнү кең келет, жактырбай койсоң эркиңиз, жазганы мунун эмне деп. Жапаалуу жумуш болсо да, жалпы үчүн маңдай тер демек. Өзөктөш кыргыз элиме өзүңдөй жигит эң керек. Жаш кары дайым тосушат, Жеңишбек алы келсе деп, басса да түйшүк шилиңен, байке, бал сөздөр чыксын тилиңен. Байыркың өткөн төкмөнүн баталдың эле киминен, атабыз Токоң бейтинде айткандай болот тирүүмөн. Арбытып ырың төгө бер, акактай таза дилиңен, ак тилек кат деп бил муну Алман ата иниңен. Ирегеңен май агып, ийги ишиң элге таралып, иштериң болуп оңунан, ийгилик каалайм сага жык. Жатсак тең эки өлкөдө, жакындай берсин аралык. Алла насип кылса эгер, ак ини болуп калалык. Жаңы жылды шаң менен, жайнаган түрдүү даам менен жаркылдап тосуп алалык. Бүткөн сүйүм айтып саламым, байке, буйруса жетсин кадамың. Атайлап келсең жериме, алдыңан тосуп аламын. Тентеги болом тектүү өскөн текестей кооз калаанын, эмесмин азыр атаса эмчектеги да баланын. Күндүз түн үмүт кучактап күтөмүн кат кабарың. Жеңеме карап күлүп кой, балдарың беттен сүйүп кой, жаныңдын тилейм аманын.